Ребята, всем рахмат. Братец, тебе большое спасибо. Вот. Большой привет от меня, большая благодарность за то, что вы вообще расфорсили это видео, за то, что поддержали парнишку. Он добрался до Москвы. Вот, мы его. Ребята, ко мне человек из Бишкека приехал и вот вручил вот такой подарок. Один из самых красивых, который когда мне либо вручали. Спасибо тебе большое. Вам спасибо. Это, конечно, это просто бомба. Трехметровая картина. 100 тысяч гвоздей в одной картине. Представляете, если не рискуешь, ты не живешь, Литвин. И все это обшито нитками вокруг этих гвоздей. Очень круто. Москвада таксопарктар көп, бирок татыктуулары аз. Биз сиздерге эң татыктуу болгон таксопаркты сунуштайбыз. Берес парк таксопаркынын проценти болгону 1%. Бул парктын эң өзгөчөлүгү — электронный путевой өздөрүнүн айдоочуларына берип жатат. Сиз дагы парковой самозанятый болуп Белес паркта иштесеңиз, анда сизге дагы электронный путевой листтерди берет. Баса путевой лист алсаңыз 2%, без путевой лист 1%. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет, КИС АРТ жана башка документтер. Андыктан келиңиздер, иштешели. Кыргыз мекендешибиз, белгилүү блогер, СНГ тааныган блогер Литвинди шок кылды өзүнүн таланты менен жана Литвинге кыргыздын калпагын кийгизип койду. Бул да болсо ушул инибиздин талантынын күчтүүлүгүнөн да. Ушул сүрөттө турган бул Литвиндин неме портрети. Ушул инибиз ошол Литвиндин сүрөтүнү тартыш үчүн 100 000 мык колдонгон. Элестетиң, 100 000 мык ошол сүрөт тартыш үчүн. Ал мык менен эле чектелбестен, еще баягындай жип менен, нитка менен ушинтип ар бирине мында, мында, мында кылып тартып чыккан да. Бул да болсо өтө чоң эмгекти талап кылат. Кыргыз мекендешибиз Москвага келип, Литвин менен жолукту. Эми мисалы үчүн, бул Литвин белгилүү блогер да, бул вообще, бул мындай Россияда номер бир блогерлердин катарында эле турат. Анан бул Литвинди мисалы үчүн баягы өзү внимание, Литвин менен жолуга албаган, Литвиндин вниманиясын бура албаган жаш блогерлер көп да. Баягы машиналарын өрттөп көрөт Литвин менен көрсүн деп, Литвиндин сүрөттөрүн машинасын чаптап, асмандан ыргытат Литвинге окшотуп, бирок эч бир ушул вниманиясын бура албаган блогерлер бар. Ал эми биздин мекендешибиз болсо, кыргыз боордошубуз өзүнүн мындай акмакчылык кылбастан эле, машинасын өрттөбөй эле, жөн эле тихо, сонун кылып эле өзүнүн таланты менен Литвинди көңүлүн буруптур да. Молодец, красавчик, талантына беш кетели. Ушул Инстаграм баракчасы колдоп, жазылып коюңуздар. Ушундай сүрөттөрдү заказ берсеңиздер болот экен. Молодец. Мык менен бул азыр өзү дагы айтып атат, дүйнөдө эң чоң портрет ушул сеники болду депчи, ушундай мык менен тартылган. Эгер сиздерге дагы өзүңүздөргө сүрөтүңүз керек болсо, ушул Инстаграмга кирип заказ бериңиздер ушул балага. Молодец, красавчик. Анан негатив жазбаңыздар, туугандар. Мекендешибиз, боордошубуз. Анча мынча адамдардын жазгандарын окуп калдым. Эми эмне кереги бар ушуну, башка эле бирөө өзүбүздүн деле тартсаң болбойбу деп жазгандар да бар экен да. Туугандар, бул талант. Бул баланын Инстаграмына кирсеңиздер, бул өтө көп инсандардын сүрөттөрүн ушинтип мык менен кагып тарткандар бар экен, биздикилерден, башка дүйнөлүк атактууларданчы. Анан молодец, колдоп коелу негатив жазбастан. Ушул бул да болсо ушул инибиздин чыныгы талантынан баа берет. Молодец, красавчик, колдойбуз. Калпакты кийгизип коет эле, красавчик. Вот такой подарок. Ну, наверное, один из самых красивых, который когда мне либо вручали. Спасибо тебе большое. Это, конечно, это просто бомба. Трехметровая картина. И хочу напомнить, это самая большая картина в мире, нету копий. Это самая Я такой, рекордная картина. Сколько здесь? 1000 гвоздей? 100 001. 100 000 гвоздей. Сейчас вот так видно. 100 000 гвоздей в одной картине. Представляете, если не рискуешь, ты не живешь. Литвин, наш фирменный логотип нашей компании. И все это обшито нитками вокруг этих гвоздей. Очень круто. Браво, братец, спасибо еще раз. Сюда я забил ровно 100 тысяч. Одну гвоздя. Полностью ручная работа. Вот. То есть тут механика такая, вбиваются гвозди, и вокруг них обшивается все нитками. Полностью. Красавец просто. Я про себя, если что. Все. Очень круто. Очень круто. А это такая же, да, достойная. Но эта картина будет стоять у меня в офисе, в моем кабинете. Я поставлю. Блин, я очень переживаю, что там по потолку она не встанет. Может, и встанет. Ровно 3 метра размер. Значит, встанет. Длина встанет. Да, у нас там потолки больше 3 метров, 3,5, по-моему. Но это очень красиво. Очень круто. Спасибо, братья, большое. Вам спасибо. Спасибо. Связь. Очень круто. Все, команда у нас заберет, да? Тебе ребята сказали. Вот сейчас. Так, я хочу на головной убор. Заберешь? Вам выручить. Так, привезли картину, попросили здесь поставить. Вот, жду Литвина. Сейчас увидим реакцию, что скажет. Друзья, я приехал за картиной. Сейчас уже поеду вместе с картиной. Скоро уже намечается встреча. И я вам все покажу. Поддерживайте лайками, репостами, подписывайтесь. У нас еще есть другие грандиозные проекты. Всем спасибо. Обнял. Ну, короче, азыр тургузабыз. Тургузабыз. Турган кебетесин көргөзөбүз, буюрса, бүгүн жап турат. Ошо азыр ачып, буюрса, ана жакын карата жолугушуп, кайра картинаны тапшырып беребиз, өткөрүп беребиз. Анан кийинки видеолорду дагы силерге жакыныраак тааныштырабыз. Биз менен болуп тургула, актив көргөзүп тургула, бөлүшүп тургула. Литвин связьга чыкса деле, отметка кыла. Получается, 6 утра по времени. Создали, нарисовали картину известного блогера Михаила Литвина. Ну, почти, да? Почти завершили. Здесь у нас лишь мелкие доработки. Получилось хорошо. Так, всем привет, дорогие друзья. Литвин ответил, вышел на связь. Попросил без картины приехать. Сфоткаемся, встретимся, поговорим. И попросил картину позже ему отправить. Как думаете, можете написать ниже, сказать свое мнение. Баарыңарга салам, достор. Литвин мага связьга чыкты, бирок жумушу көптүгүнөн улам съемкаларда экен азыр. Бирок мен өзүмдү картина жок эле, кел деп чакырды, где-то жарым саат, бир саат ичинде келе кал деп бир локация ыргытты. Кандай карайсыңар, барайынбы картина жок же картинаны алып барайынбы? Таштырып баратат. Мыналар эме? Загружаем картину Литвина. Скоро в путь. Пожелайте удачи. И не забудьте отметить, поддержать лайками, репостами. Подписывайтесь.